Бул жок жок деген өлең казыркы биздин алдарда чалдардын санасында иштеме жок, анаусу да жок, мынаусу да жок. Тыңдап көрүңүздөр ары карай неси жок экенин. Одактан калган кең шалдын байлыгы бар, шапаны жок, шапкеси бар, калпагы жок, устарасы бар, сакалы жок, телефону бар, намазы жок, Аллага деген амалы жок, көздөрү бар, көрөрү жок, билими бар, берери жок, сөздөрүнүн дәми жок, дугасынын мәни жок, Куранга көзүн салмайды, көрө алса да көзү жок. Мусулмансың ба деп сурасаң, жооп айтар сөзү жок. Отургам дейди сүндөткө, шалбарын чечип көргүн деп. Көрөтүн кей шалдардын, көрөтүнү кей шалдын, жалаңаш катын жарнама, үңүлүп туруп карайды, тамсанып коюп арнага, акыл аскан ата жок, сурай калсаң бата жок, бата заттай алмаса, онда шалда намыс жок. Жок болсо шалдын батасы, намыстанар баласы, кысылган шалга кыйын кой, казагымның табасы. Соңгу сөздүн түйөнү, мәңгүрт шалдын күйөгү, өз басынан аспайды, одактан алган белеме, жат табалган элеме.